Урматтуу достор, Жалал Абад шаарынан үч комнаталуу батир сатылып жатат, төртүнчү кабаттан. Дал сиздер көрүп турган жол жактан төртүнчү этаж, балкон көрүнүп турат. Бул Жалал Абад шаары, Көк Арт кичи микрорайонунан, Жамашев көчөсүнөн. Бул жакта жаңы стройка өтүп жүрүп жатат. Жолдор жаңы, коомдук транспорт шаарга барат. Бул жакта детский площадкалар да бар экен. Анан унааңыздарды парковкага коем десеңиздер, бул жакта парковка койгон местолор да бар экен, домдун арт жагында, алды жагында. Бул жак детский площадка. Буюрса, азыр ичин обзор кылып көрсөтөбүз. Квартира общий площадь 82,5 квадрат экен, үч бөлмөлүү. Баасы 66 000 АКШ доллары. Буюрса, азыр ичини обзор кылып көрсөтөбүз, биз менен бирге болуңуздар. Подъезди өтө мындай узун экен кенен. Ар бир этажда үчтөн квартира жайгашкан, үч эшик. Мындай сары таш менен басылган экен бүт. Жарык бар подъездде. Кеңири мебелдерди алып чыксаңыздар дагы, буюм тайымдарды кенен бурулуп, мына жака алып чыкканы удобно экен. Ушундай жайгашкан. Бисмилля, кана, ичин көрсөтөлүчү. Брон эшиктер коюлган. Так. Киргенде эле мына жер холл, коридор. Бул жакта кийимдерди кое турган мына шкафчик, кондер жайгашкан. Бир терезе бар бул жакта. Общий щит бул жакта, электр коопсуздугу. Сол жактан биринчи эле бөлмөнү баштайлы. Бул жак санузел экен. Ажаткана, бир стирка, бүт баардыгы, душ бүт бир жайгашкан. Кийинки бөлмөбүз бул жакка тартайлы. Потолоктор натяжной жана гипсокартондон мынтип жасалган. Бул жакта да бир терезе бар. Айнек сыртка, арт жагынан. Бул жак кухня. Бүт эмеректер коюлган, газ, суу бар, холодильник бул жакта. Эшиктерге маани бериңиздер, эшиктер деревянный. Так, кийинки бөлмөбүз бул балдар бөлмөсү, детский комната. Бул жакта да бир айнек бар, терезе. Потолок бүт гипсокартондон жасалган. Обой мындай коричневый экен. Таза, тыкан, эшиктер дагы бүт баардыгы бирдей жасалган. Кийинки бөлмөбүз бул жак спальный, уктоочу бөлмө. Бул жакта дагы терезе бар арт жагына. Мындай шкафчиктери, буюм тайым, жашоого керектүү мебелдери. ТВ центр бул жакта, телевизор. Так, кийинки бөлмөбүз зал десек да болот, бул жак конок үйү. Бул жакта натяжной потолок, овальный болуп жасалган гипсокартондон. Бирок яркий, мындай серо яркий обой менен капталган экен. Бул жак балкон. Балкон дагы узун экен, бүт күн тарапта, күн баткыча ушул жака күн тийип турат. Бул жакта да мебель коюлган. Бул жака дагы бир мебелдерди коюп, бул жактагы панорамный экен. Бүт полго чейин. Күн өтө кышында жылуу экен. Күн нуру түтүп турат экен. Полдор бүт ламинат. Достор, үй кызык болсо, номерлерди калтырабыз, чала бересиздер. Үйдүн баасын дагы айта кетели, 66 000 долларга койдук.